Кеңештин эмеси барбы, спикери барбы? Келди беле Жогорку Кеңештики? Сыртка чыкты окшойт, жүргөн. Бек Курманович, Шаардык кеңеш төрагасы Чыңгыз Кимсанов. Мына сиз менен мэр экөөңөргө аябай көп нааразычылык чыгып атат да. Силер жашсыңар да, бияктан интриганы коюп, силер эл үчүн кызмат кылбайсыңарбы? Туура айтасыз. Эмнеге бияктан ушул силерге, мына, экөөңөр канча жаштасыз? 33. Сизчи? 40. Мына жапжаш, элге кызмат кыла турган учуруңар экен да. Бияктан туруп алып, мына тияктан спикерди бандит дейт, кайра бияктан туруп алып, мына мэрди болсо ар бир ишке аралашкан дейт. Кичине мамлекетке кызмат кылбайсыздар ушул жакта. Мына эмнеге силерге ушундай? Бияктан силерге келгенде, мына башка айыл өкмөттөргө баратканда, башка жерлерге барып баратканда рахматын айтып атышат ушул жактан, элге мына кызмат кылып берип атат деп. А бияктан болсо только интриганын үстүнө чыгып атасыңар да силер, экиге бөлүнүп бияктан. Уруксатпы, Тилек Кадырбаевич? Экиге бөлүнсөңөр, бияктан айтпайм, мына каяктан ырыскы келмей эле ырыскы. Ар бириңөрдөн өзүнчө бир политика, өзүңүзчө кыйын болуп атасыңар. Кыйын болду да, бияктан тиги Кара Көлдүн баарын өндүрүп, Сингапур кылып, аябай чоң неме кылгандан кийин, анан ушул жактан отуруп алган кийин кыйын болду да. Ушул менен, ушул менин проектилер менен салдым менен чоң чоң немелер ишке ашты эле деп, эчтеке жасабай туруп, мына бияктан производство турган, мына достуңарды иштете албай атасыңар. Турган туризм боюнча мына ишти мартен жүргүзө албай атасыңар. Анан кантип анан бияка силерге ырыскы келсин? Анан мына силерге мен бүгүн последний предупреждение кылып атам, ким мамлекет.